Ассалам алейкум рахматулла баракату. 24-декабрь 2020-жыл. Бизге азыр мынакей Каскад таксинин директору келип отурат. Ушул кудай буюрса, бизге мынакей 6,5 миң сом берип атат өзүлөрүнүн садакасынан. Бул бир айлык садакадан. Каскад таксини ким заказ кылса, заказдан 2 сомдон садакага түшүп турат. Кудай буюрса, бизге 6,5 миң сом алып келип беришти. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Андан кийин Токтогулда жалгыз бой энекеге 4 айдан бери квартирасына 2000 сомдон төлөп жардам берип атышат Каскад такси. Андан кийин Ак шаарда дагы бир эжекенин крышасын жамап беришкен 3000 сомго. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Баардыгыңыздарды чакырам, келиңиздер, ушу Каскад такси заказ кылып, 2 сомдон садакага себепкер болуңуздар. Каскад таксинин жааматын Аллах ыраазы болсун. Ар дайым ушундай берешенден болуңуздар жана сиздерди, ушу таксисттерди, жаман баледен, жаман кырсыктан, авариядан Аллах өзү сактасын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.